Ички иштер министрлиги таксисттерди лицензия алууга милдеттендирет. Мыйзам долбоорундагы талаптар. Ички иштер министрлиги такси кызматтарын милдеттүү түрдө лицензиялоо мыйзам долбоорун иштеп чыкты. Аталган демилге жогорку кеңештин тармактык комитетинде биринчи окууда каралды. İçki İşler Ministerliğinin başçısının orun basarı Oktyabr Urmanbetov'tan aytımında lisenziyanın jıldık bası taksi firmalarına 1000, taksistlerden özünü 500 som. Lisenziyalı üçün tömökü 4 talaptar koyulgan. Aydoçunun 3 jıldık tajribası, teknikalık karuudan ötü bası 900 somdan jogoru. Kamsızdandıru bası 546 som, patent 500 som, sosyaldık fondko tölüm 300 som, oŋurulduu avtounalarga berilbeyt. Мыйзам күчүнө кирсе, лицензиясы жок иштеген таксисттерге 5500, фирмаларга 17000 айып салынат. Эгер 3 жолу мыйзам бузуу катталса, такси фирмасынын лицензиясы токтотулат. Жол кыймылы коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын жетекчиси Азамат Исраилов мыйзам долбоорунун негизги максаты көзөмөлдү күчөтүү, тартипке келтирүү жана жол кырсыктарын азайтуу болуп саналарын белгиледи. Азыркы таксилердин абалын көрүп жатасыздар. Жөнгө салбасак өтө кооптуу. Аймактарга каттаган таксилер бүгүн келип, уктабай эле кайра кетет. Эч ким көзөмөлдөбөйт. Анан жолдо кишилер өлүп жатат. Таксисттерге ыңгайсыз болуп калат десек, элдин барын кырып алабыз. Биз аларды лицензия берүү менен каттоого алып алсак, көзөмөлдөө жеңил болот. Эң биринчи максаты жол кырсыктарын алдын алуу, коопсуздукту сактоо, деди Исраилов. İçki İşler Ministerliği taktagan maalımat boyunca 17 minge çukul taksi kattasa, anın jarımı sol rolduğuna. Mından ulam deputat Karim Ханжеза. Taksi kızmatı негизги киреши булагы болгон көптөгөн жарандар жумушсуз калат деп тынчсызданды. Жол кырсыктардын 60% өзгөчө оор кесепеттерге алып келгени оңурулду унаалар болууда. 5-10 көп адам мерт болот. Биз уруксат бере албайбыз, ал өтө кооптуу. Андыктан сол урулдуу транспортторго өтүшү шарт, деди Исраилов. Депутат элди кыйнабашы үчүн жок дегенде белгилүү бир мөөнөт берүүнү сунуштады. Исраилов ага макул болуп, мыйзам кабыл алынгандан кийин 6 айда күчүнө кире тургандай кылса болорун айтты. Белге кетсек, учурда жүргүнчү ташыган бос жана автобустар лицензиянын негизинде иштейт. Булак Спутник КЖ. Сунушталып жаткан мыйзам долбоору Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Мурзаев Жапаровдун 2021 жылдын 7 декабрындагы номер 548 сандуу жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо боюнча кечиктиргис чаралар жөнүндө жарлыгында көрсөтүлгөн талаптарды аткаруу максатында иштелип чыкты. Жогоруда белгиленген жарлыктын 2-чи пунктунун 5-чи абзацында Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигине лицензиялоо функциясын өткөрүү менен жеңил автомобиль транспорту менен жүргүнчүлөрдү ташууну лицензиялоону киргизүү каралган. Ушуга байланыштуу Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинде Кыргыз Республикасындагы лицензиялык уруксат берүү тутуму жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзам 5-чи беренесинин 2-чи бөлүгүнүн 12-чи пунктундагы жана 15-чи беренесинин 1-чи бөлүгүнүн 17-чи пунктундагы жеңил таксилерден тышкары деген сөздөрдү алып салуу менен өзгөртүү киргизүү боюнча ушул мыйзам долбоору даярдалды. Жогоруда көрсөтүлгөн сөздөрдү алып салуу жеңил автомобиль транспорту менен жүргүнчүлөрдү ташуу боюнча ишмердигине лицензиялоону киргизүүнү камсыздайт. Ушу менен бирге белгилей кетчү нерсе автомобиль транспорт жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына ылайык автомобилдик ташуучу менчик укугунда же башка мыйзамдуу негиздерде автомобиль транспортуна жана автотранспорт каражаттарын сактоо, оңдоо үчүн аймакка өндүрүштүк техникалык комплекске ээ болгон жүктөрдү жүргүнчүлөр жана жол жүгүн ташуу боюнча кызматтарды көрсөтүүчү ишкердик иштин субъекти катары катталган жана буга тиешелүү уруксаты лицензиясы бар юридикалык же жеке жак. Кыргыз Республикасындагы лицензиялык уруксат берүү тутуму жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына ылайык автомобиль транспорту менен жүргүнчүлөрдү ташуу жеңил таксилерди албаганда лицензиялоого жатат. Тактап айтканда колдонуудагы мыйзам боюнча жеңил таксилердин ишмердиги мамлекеттик органдар менен жөнгө салынбайт. Ошондой эле алар менен транспорт чөйрөсүндөгү мыйзамдардын сакталышын контролдобойт. Ушуларга байланыштуу лицензиялоону киргизүү, автотранспорт тармагындагы жумуштарды координациялоо жана жөнгө салуу маселелерин чечүүгө, ташуучулар жана мамлекеттин ортосундагы өз ара аракеттешүүнү, транспорттук кызматтар рыногуна кесипке жана компетенттүү ташуучулардын келишине,
taşuçular minen transporttuk жана лицензиялык жана башка мыйзамдарды сакталышын контролдоого жана бузуучуларга таасир берүүчү чараларды көрүүгө мүмкүндүк берет. Мындан тышкары лицензиялоо механизми аркылуу автомобиль транспорту менен ташуу чөйрөсүндө мамлекеттик саясатты ишке ашырууга мүмкүндүк берет. Сунушталган мыйзам долбоору колдонуудагы мыйзамдардын ошондой эле Кыргыз Республикасы катышуучу болуп саналган белгиленген тартипте күчүнө кирген эл аралык келишимдердин ченемдерине каршы келбейт. Ушул мыйзам долбоорун кабыл алуу республиканын бюджетине кошумча финансалдык чыгымдарды талап кылбайт. Урматтуу Сүймөн Абдуллаевич, урматтуу депутаттар, аталган мыйзам долбоорун колдоп берүүңүздөрдү өтүнөбүз. Кошумча суроо болсо жооп берүүгө даярмын. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Рахмат, Октябрь Жолдошович, урматтуу депутаттар, кимде суроо бар? Суроо берилет депутат Жакышев Руслан Шергазовичке. Саламатсыз урматтуу кесиптештер, урматтуу чакырылгандар, урматтуу Октябрь Жолдошович. Мен сизге суроом 2009 жылы жеңил автомобиль транспорту менен жүргүнчүлөр ташуу ишмердиги лицензиялоого алынып турда. Буга эмне себеп болгон? Биринчи суроом. Ошол эле экинчи суроом, азыркы учурда таксилер патентин иштейт деп жатасыңар. Патент алгандардын саны канча машина жана жылына канча каражат түшөт? Ошону экөөнү айтып жооп берип койсоңуз. Мурда бул ал убакыттар иштелип келген, андан кийин бул жеңил автомобилдерди алып салган таксилерди боюнча лицензияны. Азыркы күнгө дейин бул лицензия боюнча мыйзамда ушул жеңил таксилерден башкасынын баары транспорттук пассажирный транспорттарга гана калтырылган. Ошон үчүн бул жеңил таксилерди киргизүү бүгүнкү күндө лицензиялуу бул мамлекет тарабынан контролдош үчүн мынакей өзүңүздөргө маалымат болгондой көзөмөлгө мамлекет тарабынан алыныш керек. Ошол байланыштуу кайра ушул лицензияны киргизип атабыз. Себеби бул жанакы жогоруда айтып кеткен биздин урматтуу президентибиздин жарлыгында көрсөтүлгөндө биз ушул лицензиянын баардыгы тең биздин ички иштер министрине берилген. Ошол менен тартипке келтирүү боюнча биз ушул лицензияны киргизип атабыз. Себеби өзүңүздөргө маалым болгондой ДТП-ны дорожный транспорт происшествияны кыскартууда бул жеңил такси менен ташыган жарандарыбыз көп кырсыктарга учурап келип отурат бүгүнкү күндө. Ошонун бир ыктай тартипке келтирип лицензия берүү сунуштап жатабыз. Экинчиден сиз айткандай бул таксилерди азыркы күндө бизде 16994 атайын такси кызматкерлери бар. Мунун ичинен 7950 бул пассажир керет жанакы жүргүнчүлөр ташуу боюнча. Анын ичинен 156 фирма бар. 156 фирма бар. Ушун калган частный таксилердин баардыгын тең көзөмөлгө алыш үчүн биз ушу лицензиялап бир иретке келтиришибиз керек да. Урматтуу Октябрь Жолдошович, ошондо бул жерде каждый таксист лицензия алабы ошондо или фирмалар алабы? Бул жерде атайын лицензиянын тартиптери бар. Бул жерде ушул фирмалар ачкан фирмалар болсо булар өздөрү фирма үчүн атайын лицензия алат. Бул лицензияны алганда бул фирмалар көрсөтүлгөн менин оюмча 1000 сом алышат. А ошол фирманын ичине кирген жеке таксилер алар болсо жеке такси катары өздөрү лицензия алышат. Бул лицензиянын фирмага кирбеген таксилер эмне болот? Иә. Таксилер фирмага кирбеген. Бул жагында биз атайын өзүбүздө карап чыктык. Биз түзүлгөн эмеде мында биз карадык. Мисалы шаар жергесинде бул жана фирмалар булар өздөрү ачып
oşo частный таксилерди фирмасына алып иштеткендер боюнча биз карадыктарынан жана айыл жергесинде ушундай фирма ача албаган жеке адамдар жеке эметкен таксилердики дагы биз карап чыгып атабыз ошо райондордо райцентрде катталган фирмалар менен иштешет да. Договор түзүшүп ошого эмне туруп кирип иштешет да. Мындай да актер жолдошу, азыр Кыргызстанда эми баягы менде так маалымат жок, бир 50 000 аш такси бар. Ошол Баткен, Ош, Жалал Абад, Нарын, Талас, Жетидоон каттаган. Бир эле мисал айтсаң, Таласка 3 000 аш такси каттайт. Алар эртең күнү кайка калат? Мисалы эми муну биз лицензияда баштагандан кийин транспорт инспекция чыгат, лицензияны биз берип атабыз, каждыйын токтотот. ГАИлер чыгат, налоговиктер чыгат мисалы да. Бул эртең күнү коррупциянын туу чокусуна чордон алып келип калбайбы? Эми мындай карап көрсөң, лицензия деген таксилерге деген менин жеке пикиримде бул туура эмес нерсе да. Фирмалар алсын, фирманын алдындагы водительдер алсын. Анан эми Кыргызстанда 50 000 десе мен жаңылышпайм да. Бүт таз элим бар такси менен катылат. Ушул эле Бишкектин ичинде айтайын, өткөндө бир маалымат сурадык. Фирмага кирбеген таксистер бир 10 000 деген такси бар экен. Эртең оштор менен токтотуп башталат да лицензия ал деп. Ушул жагына караштырып бир ойлонуп көрдүңөр, ушул жөнүндө айтып берсеңиз. Анан айтып атасыз, айыл жериндегилер барып ошо райондогу фирмага кир деп. Анда биз фирманы күлдөтүп атпайбызбы? Ал лицензия бергенден кийин ал фирма айтат, менден путевка аласың дейт. Ал наркологический тим ачат, диспетчерский пункт ачат. Ал уже дальше кетти уже анда баягы биз таксилердин мындай чыккан жеке ишкерлердин эми такси менен окутуп аткандардын жөн терисин сыйрып баягы бир фирманын алдына жыгып берип атабыз да. Жок, мунун баардыгын Руслан Жакшыргазович, мунун баардыгын биз атайын көзөмөлдөйбүз. Себеби сиздер билесиздер, биз ушул транспорт министрлигинен 34 штат единицаны алганбыз. Азыр ар бир жерибизде биздин өзүбүздүн кызматкерлери бар. Мунун баардыгын биз көзөмөлдөп, контролдоп, учетун алып иш жүргүзөбүз. Лицензияны ким берет? Лицензияны биз беребиз. Атайын бизде лицензионный отдел бар. Ушул жанакы айтылып кеткен штаттар бар. Жер жеринде беришет баардыгы. Буга чейин лицензия транспорт инспекция берип келген да? Берип келген да. Азыр биз ушул программное обеспечение бүт баарын иштеп чыкканбыз. Эгерде биз ушул лицензияны иретке келтирсек, атайын ушул программное обеспечение. Лицензиянын наркы канча болот годовой? Лицензиянын наркы частный жекелерге 500 сом болот бир жылга. Фирмаларга 1000 сом болот. Мындай да, фирма деген азыр айыл жерлеринде муну жакшылап карабасаңар актер жолдошубуз. Азыр элдин баары ушу айдоочулардын особенно штрафтарлаганын ичип койду. Пенялар карылын ичип койду. Анан эми лицензия деп булардын баарын эми канча деген киштер лицензия алды, эртең кыйналып башталсак же фирманын алдына кир десек бул менимче туура эмес болуп калат го. Муну жакшылап карап иш этпесеңер. Руслан Жакшыргазович, сиз туура айтасыз да, действительно биз элди ойлошубуз керек. Бул жерде да биз да ошонун баарын тең анализдеп чыктык. Акыркы болуп аткан жол кырсыктардын баардыгы тең ушул таксилердин иретке келбегендиктен, лицензия болуп биз көзөмөл жоктугунан булар ушу каттоо жүргүзгөндө ушу чарчап эс албай ушу жүрүп уйкудан эметип чарчагандыктан көп кырсыктарга учурап келген фактылар көп да. Мунун баардыгын сиз анализди берип жүрөбүз, сиз билесиз ал жагын баардыгы тең. Анан мунун баардыгы тең только тартипке келтирип жакында ичип алып айдашат, уктабай айдашат, жана башканын баарын көзөмөлдөп буларды атайын көзөмөлдөбөсөк болбойт да. Бул актер жолдош, негизи тартипке ичип алганга ага лицензияны текшерсе деле жок да. Лицензияны эртең уже кыйнап баштагандан кийин анан ГАИ кызматкерлери көчөдөн тосуп алып лицензияң гана деп, лицензия жок болсо штрафын салып, анан эми айлы жок, бир жолу штраф төлөйт, экинчи жолу айлы жоктон барып анан бир фирмага барат мени алгылачы деп. Ал фирма путевка жазып берет, лицензия бере албайт ал. Ал путевкасына акча 1000 сом, 5000 сом коюп коюшу мүмкүн. Анан ал сиз айтып аткан мас болуп чыгып калышы мүмкүн деп туруп таксистерге наркологический пункт ачат ал, наркологун коет ал, штаттык бирдик ачат, ага айлык төлөш керек. Анан диспетчерский пункт дегени коет. Эртең менен чыккан баланча баланча жерге барды деп.
maçtan tek sassayınız ertemen çıkıp atkanda karaydı dep. Munun barı mına karazdan tatalaştırıp atasızlar da. Turayt atam urmattı Azamat Bakirovich. Rusat bolsa Sümek aldaş men toktap koyuç. Urmattı Usulanbek Şergazievich. Siz turayt atasız birok degen ikinci jağı da vardı. Bul degen pasajerski перевозкалардын мисалы ошол бусиктерде алалык. Бусиктерде так ушундай лицензия алат, фирма лицензия алат. Эртең менен бул бустарды текшерилет, механик текшерет, медик текшерет. Бул кандай график, трудай отдыха деген бар, анын баары текшерет. Алар деле адам ташып атат, киши ташып атат, пассажир жүргүнчү ташып атат. Ошондой эле биздин таксисттер өзүңүз айткандай 50 000 таксист, алар да киши ташыйт. Бирок алар эч кандай лицензия албайт. Бүгүн права алган, эртең барып эч тажрыйбасы жок. Деди алыс алыс жолго болобу, шаардын ичинде болобу, киши ташыйт. Киши ташыйт. Ошондуктан өкө тең жүргүнчү ташыгы менен алектенип аткандар бирдей, бирдей равный условияда болуш керек. Равный условияда болуш керек. Анткени деген тигиндеги өзүңөр билесиңер, жүргүнчү ташыгандар 8 местадан кийин кетет, пассажирский перевозка бусиктер. А 8 местага чейин такси, эч кандай лицензирование жок. Анан тажрыйбаны да сурап калдыңыз, тажрыйба боюнча айтсак, Кыргызстанда эле биздин эле мамлекетте ушу пассажирский транспорт лицензирование жок. А лицензирование болгондо бул деген биринчи жол, биринчи эң биринчиси бул деген тартип. Тартипке коюлат. Лицензионный требованиялар бар. 3 жыл стажы жок кишиге биз лицензия бере албайбыз. Машинист страховка өтүш керек, техосмотр өтүш керек. Азыркы таксилердин кээ бирин автоунаалардын состояниясын өзүңөр көрүп атасыңар. Ошондуктан мунун баарын биз жолго салбасак бул деген өтө кооптуу. Жана биз Акчаев жолуш белгилеп кеткен алыскы жолго жүргөн алыс Мир областной, ушу Бишкек, Борбор калабызга, областтардан алыс каймактардан келген таксилер бүгүн келет да кайта кетет. Аны эч ким көзөмөлгө албайт, эч ким жооп бербейт. А жолдо кишилер өлүп атат. Жолдо кишилер өлүп атат. Ал боюнча эч ким жок. Мына ошондон кийин биз деген жана Акчаев жолдош силерге айтып кеткен цифралар боюнча айтсак, ошонун баарын биз бизге тиешелүү эмес, бирок биз көзөмөлгө алып, ар бир автовокзал конечный станциядан журнал ачып, азыр 77 журнал ачып, келген кеткенин каттап баттылар, ошондой тип токтоду да. Жолдо уктап кетип, жанакы өтө оор кесепет менен катталган биздин жүргүнчү ташыгандар менен катышкан жолуна кырсыктар сразу токтоду да. Бул деген өзүнүн натыйжасын берет. Бул ана биз деген бул неудобно болуп калат элдерге, таксисттерге деп отурсак, анда биз элдин баарын кырып алабыз. Бул деген биз эсептейбиз, бул туура нерсе. Муну алабыз, көзөмөлгө алынат баары. Просто баягы 13 жылдан бери мындай лицензия берген Кыргызстанда жок болуп калып, биздин таксистер көнө калды. Эч тажрыйбасы жок туура айдайт. Азамат Байкерович, лицензия берген ошо сиз айткан шаардан микроавтобустар боюнча кандай берилип аткан жадабалай билебиз да баарыбыз. Бирин да тек салсаңыз карабай берип атат. Бири да техосмотр өтпөйт азырчы. Машталарын көрсөңүз, мисалы азыр давно уже мындайча айтканда специально чыга турган машталар шаарды эл ташышып атат. Ошолордун баары лицензиясы бар. Сиз айткан 3 жылдык менен алат. Анан эме айтып атпайсызбы, алыскы жолго мисалы ошо көл Бишкекке барып келген таксилер кантип токтотосуңар? Мисалы келип лицензияга эмне текшерсеңер? Келдим мен бүгүн, кайра обратно кете турган болсом кантип токтотосуңар ошону? Айтып атасыз, ошону токтотобуз депчи. Сиз өзүңүз белгилеп кеткендей, путевка бир жакка эле берилет да, бир направлениялар берилет. Путевка бир айга берилет булардыкы. Бир направление, анткени деген күндө өзүңүз айтып кеттиңиз, күндө эртең менен медик менен механик аяка штамп басып берет. Мына рейске чыкты деп. Я подтверждаю, анын тиги технический состояниясы талапка жооп берет деп тиги кол коюп берет, печать басып берет. Мунун эми өзүнүн ал акыбалы, ден соолугу жакшы деп туруп медик кол коюп берет. Анысы жок уже жолдон болбойт. Биз аны текшерип турабыз. Хорошо. Эгерде вдруг бул мыйзам өтүп, анан лицензия албай калган жеке таксистер, жеке ишкерлер да, эми үй бүлөсүн бир машинадан багып аткан азаматтар көп да, алардын тагдыры кандай болот? Лицензия такыр албай койсо. Мен сиздин сурооңузду түшүндүм. Бул деген мисалы деген биз аны да карап чыктык. Акчаев жолдош белгилеп кетпеди. Бул деген Россияда ушундай тажрыйба бар экен, самозанятость населения деп коет экен. Өз өзүн жумуш менен камсыз кылып атат да. Ошондуктан булар деген мисалы айыл жергесинде, башка жерде бул деген бир чоң фирма ачыла албайт. Жанакындай материально технический базасы болбой калат.
Şonda öyle merni plaşatkası olu, İTR'lar olu atınca. Anda, anda, ayakının tajırbasını okup çıkıp, oşajarda anday başka mekime olsa da, abizatına pasarız kemez. Bırak oşonday talaptar var olsa, medike olsa, mekanike olsa, oşaktan ötüp türlü, ötü öret. Bunu bu, o rayonların arasında az bulup da. En köp yoluna kırsıklar bulup, alış yolu çıkkandır. Alar olsa uşa, ablasınoy centerlerde çoğun çoğun, canakınday, firmalarga giret. Firmalarga giret. Ajanakı siz lisenziya bere otatpayız bu ömürge. Buğa çeyin biz bir de lisenziya berelek biz. Antken öyle her bir lisenziya deyen avtomatik informasyon sistema giriş gerek. Oşonduktan biz deyen hazır. Oşon avtomatik informasyon sistemi AIS'te büttük. Razrabotkasını büttük. Tender ötközdük. Bir gün kol koysak bir aydın içinde oşo sistema işteydi. Biz anı deyen bazanı EME'de nizavisimi, Mintrans'ta nizavisimi öz yüzünü bazı yürüzüyoruz. Biz uca başka öz yüzünü zakonda oku talaplı ben talapta falan buyursa bu lisenize vergen talabın biz katı göz ömürge alırız. Bu prava vergen talmağındara göz ömürge alıp hazır pravalı şöyde oğur bulup bu. Şunda ile talabın yine cimine çeyen hat kartı falan verip baştayız. Daha sonra Ömer Bey. Ruslan Şergaziyevich'ten sorusun hem düşünüp atabız. Bardığımızda belli bu karapayım elin arasındaki karapayım elin sorusu da buldağı bir jandan tura. Bırak birinci pravanı talap kılganda da göğü pravası jok aydayız degen de. Hem burada kança yıl burada. Anan hem bu yerde bu mıyzamdı jöngö saluuda mıyzamdı olborun. Bu payda tabu emes. Jarandardın taşın koopsuzun saktoo turabı Azamat Bakirovich. Мыйзам болуш керек, мыйзам даштырышыбыз керек. Мына көрүп атабыз го, азыр канча справасы барбы, правасы жок, пайдалып атышат, и канча жолдо жабыркап атышат. Ошон үчүн мыйзам болуш керек, мыйзамдаштыруу. Бул эми президент тарабынан 2021 жылы 7 декабрында 548 жарлыгы жөнүндө уже указ чыккан экен, ал мыйзам долбоорун булар ошого тактап иштеп чыгып атышат, эми ал жарлыкты аткарышка туура келет. Ошон үчүн булардын дагы милдети. Ошон үчүн эми талкуу көп болот. Азамат Бакирович, Актияр Жолдошов, силер туура иштеш керек. Биринчи окуу, көп суроо болот, талкууда көп ачык сөздөр айтылат силердин адресиңиздерге. Бирок ошону туура тыкат жакшы карашыңыздар керек. Жанакы тажрыйбаны туура айтасыздар. Тажрыйба башка мамлекетте да биринчи башын ушундай оор сөздөр болгон айтылган. Ошол жак тажрыйбасын алышыңыздар керек. Андан кийин эң биринчи карапайым элге оор түзүлбөш керек да бул мыйзам долбоорунчу. Рахмат. Кийинки суроо берилет. Депутат Ханжеза Карымбекзаровичке. Рахмат Суйнулович. Саламатсыздарбы урматтуу депутаттар, урматтуу бүгүн жыйын катышуучулары. Октябрь Жолдошович, вот лицензия берүүчү комиссия лицензия берүүдө кайсы көрсөткүч менен критерийлер барбы определенный берилгенге? Кармен Зарыш бар, бул лицензия такс айдоого кандай чектөөлөр лицензия алыш үчүн атайын өзүнүн тартиби бар. Бул 3 жылдык стаж обязательно болуш керек. Техас мотору болуш керек. Патенти болуш керек, страховкасы болуш керек, анан соцфонд лицензиясы болуш керек. Ушул тарттардын негизинде анан лицензия берилет. Жок, биринчиден ал патент алыш керекпи? Жок, лицензия бербесе патент алгандан кийин анан лицензия беребиби? Жок, лицензия алыш үчүн атайын ушул лицензия алуудагы талаптар бар да, жанакы водительский стаж 3 жыл болуш керек да. Ошол эми стажсын көрсөтүш керек. Техас мотордан өтүш керек, Сасаян автотранспортун патенти болуш керек, страховкасы болуш керек. Ушулардын баардыгы болгондо алып келингенден кийин анан биз лицензия берилген кызматкерлерибиз ушул негизинде анан лицензияны берет да ушул жарандарга. Бул лицензия алып алгандан кийин жокко чыгаруу мүмкүнбү? Кайсы себептен жокко чыгарууда? Бул артка кайтаруу болобу? Эми бул жерде лицензия жокко бир жылга алынат бул лицензия. Бул лицензия жокко чыгарылбайт, эгер жанакылардын баардыгын алса. Бир гана бул жерде каралган лицензия албаган үчүн жоопкерчиликтери каралган. И
Жо, мисалы үчүн ал патент алып койду. Патент бир айга алган. Лицензия бир жылга берет. Бир жылга берет. Анан патент албаса, лицензия жокко чыгара алабы же чыгарылбайт? Чыгарылбайт. Бул караш керек да, бул просто негизи эмне себептен бул ар бир таксисттер бир азыр заманбап техникага санарипке кириш керек турабы? Киризенден кийин аны эгер лицензия алуу үчүн бир айга патент алып койду. Алып алгандан кийин анан 10 ай албайт патент. Лицензия бүткөндөн кийин кайра барып бир айга патент алат да. Боюнча штрафтар каралганда, штрафтар салынат. Штраф канча? Лицензиясыз, патентсиз өзгөчө же? Микрофон иштетип коюңуз. Жеке жактарга 7,5 миң, юридикалык жактарга 23 миң каралганда. Буларга эгер нарушениялар болсо, жеке жактарга 5,5 миң сом, юридикалык жактарга 17 миң сом каралганда. Ошол эмелерди бузуп айдаса, жанагы эмелердин жоопкерчиликтери ошол атайын штраф караланды. А лицензия өзү 1500 сом турат. 500 сом турат. Бир жылга 500 сом. Андан ашык болбойт. Атайын эме талаптар каралган. Компанияга 1000 сом деп койдуңуз. Фирмаларга 1000 сом. Госпошлина. А оңрул авточ унааларга, оңрул авто унааларга аларга лицензия бере алабы? Кандайларга? Кандайларга? Праворульный. Жок, жок, берилбейт. Бул жерде оңурулдуу машиналарга каралган эмес, берилбейт. Бизде анализ кылсакчы, почти 60% оңурулдуу авто тиги таксисттер да. Алардын саны көп, ошондуктан каршы пикирлери көп болушу мүмкүн да. Ошону эске алыңыз. Оңурулдуу Кыргыз Республикасынын автомобилдер транспорт жөнүндө мыйзамдын 6-пункт негизинде коммерциялык ташуу үчүн оңурулдуу автомобилдерге пайдаланылат, тыюу салынат да. Бул жерде атайын көрсөтүлгөн. Сиз туура айтасыз, действительно бүгүнкү күндө эгерде бизде азыркы биздин учетубуз боюнча эметкенде ошо 16994 оңурулду ташыган кишилерибиздин оңурулдусу почти 8 миң да, 50% түзөт да. Сиз аны туура айтасыз. Жок, ошол жактан эмне кылабыз? Ошону бир чечими кабыл алыш керек да, алар эгер каршы чыгып койсо анан ал дагы ошол эле такси менен иштеп коюп атат, багып атат да. Менин түшүнүмчү боюнча бул эгер бул мыйзам долбоорун кабыл алынса, айдоочулар жол кырсыгыны кабылышса, бул камсыздандыруу системасы аркылуу чыгамдар төлөнөт экен да. Унааны жана жүргүнчүлөрдү камсыздандыруу милдеттүү болобу? Анын баасы канча сом турат да? Техосмотр, медстраховка дегендечи, алардын баасы каралганбы? Бул жерде страховканын баасы мен азыр айтып кетем, 546 сом, соцфонд 300 сом, налог патенти 500 сомго каралган. Техосмотр болсо 900 сомдон жогору да. Булардын сөзсүз страхование кылыш керек да, туура бир машина. Страховка кылыш керек. Страховканын баасы канча болот да? Эмнен баасы? Страховка. 500 сом. 500 сом эле? Да, 500 сом бир жылга. Бул жерде бул министр кабинетинин өкүлүнө суроо да. Бул эски унаасы бар такси айдоочуга эски унаасын жаңыртууга мамлекет тарабынан жеңилдетилген кредиттери берүүнү жана башка мүмкүнчүлүктөрү кандай карайсыз? Эмне себептен азыр айтканда 8 миң оңурулдуу автоулар бар, туурабы? Автоунаалар бар. Алардан таксопарк жаңылоо мамлекет жагынан кандай жардам бере алат да? Бул автомашиналардын эски жаңысын биз эметпейбиз. Жок, админге бул суроо да. Потому что бул жерде тек состояниесы жакшы болсо ал адам укуктуу да баягы жердечи. Кээ бир жаңы машиналар деле аварийный болуп турабы, тек состояниеси начар болот.
Bu yerde ошончо тек касым отуру каралган. Эски автоунаалар таксисттерге жеңилдетип коюп, кредиттери каралашыбыз керек да. Бул автоунаалардын автопаркын жаңылыш керек да. Ошол жактан биз дагы бир шарт түзүшүбүз керек. Сиз туура айтасыз, десиздин эми ал чоң бюджеттик вопрос. Эми бул бардыгы чейин жеке менчиктер жөнүндө сөз болуп атат да. Негизи мен ушул долбоорун колдойм. Эмне себептен? Азыр баарына канча миң машиналар, таксисттер жүрүп атат. Алар эч кандай саны жок дагы билбейт экенбиз. Бир жерден бир нерсе жолуп койсо дагы табылбайбыз да. Ар кандай кылмыш иштери дагы чыгып койсо, лицензия менен оңой эле табылабыз да. Бирок көп маселелер бар да. Ушул маселелерди баарын каралышыбыз керек. Вот, Азамат Бакирович, вот, к примеру, у нас услуги таксистов очень востребованы же сегодня, и общественным транспортом не все пользуются, и все равно, несмотря на цены, люди все равно пользуются таксистом. Ну, согласен, что в этой отрасли нужно навести порядок, но противников лицензирования тоже много сегодня выходит. Решит ли это проблему безопасности дорог, как вы думаете? Уважаемый Салим Мирзарович, однозначно, что в определенной степени это повлияет на безопасность дорожного движения и повлияет положительно, потому что здесь уже будут другие лицензионные требования, повысится ответственность участников дорожного движения, таких как перевозчики. Все начинается с учета. Все, вот контроль начинается с учета. Как только мы их, как лицензиар, возьмем их на учет, то уже будет легче контролировать. Мы сейчас пытаемся, да, контролируем, я до этого цифры привел, но мы, знаете, всех не можем охватить, потому что это не лицензированный вид транспорта. Как только мы перейдем на лицензированный вид транспорта, да, действительно, будет и утром контроль будет перед выездом на линию со стороны фирмы-перевозчика, потому что он тоже будет дорожить своей лицензией. Так как, согласно, вот до этого вы спросили, лицензионные требования, они регулируются 530-м постановлением правительства Кыргызской Республики. И трехкратное нарушение лицензионных требований, приводит к тому, что лицензиар может приостановить действие лицензии. Там не цена, вопрос не в цене, что там тысячи сомов, а вот приостановление самой деятельности. Поэтому, я думаю, и со стороны государственных органов и со стороны самих фирм-перевозчиков будет должный контроль. Азамат Бакирович, конечно, дело не в цене. Это то, что вы там на год фирмам 1000 сомов поставили, а частникам 500 сомов, это небольшая сумма для лицензирования, это для того, чтобы привести в порядок. Но для многих таксистов, праворульных авто, таксовать – это единственный источник. А сейчас… Да, реально их очень много. Сейчас по новой лицензии они не могут получить лицензию. Что им делать в этой ситуации? Знаете, Калим Ильзарович, вот если чисто посмотреть анализ дорожно-транспортных происшествий, то порядка 60% всех дорожно-транспортных происшествий с особо тяжкими последствиями, особо тяжкими последствиями, когда 5 и более человек умирает или погибает, либо 10 и более человек, это приводит по вине водителей с правым расположением рулевого управления. Мы не можем дать разрешение, потому что это очень опасно. Поэтому в законе так и прописано, с правым рулем мы не можем давать лицензии на это. Тут необходимо уже на левый руль менять. Жок, поэтому мы убираем год выпуска, это все зависит от состояния транспортного средства. Я с вами согласен, мен макулмун, что нужно избавляться от праворульных авто, аларны именно кырсык боюнча, көрсөткүч боюнча эң чоң пайызы көрсөтөт, туурабы? Но есть же, которые уже у них есть авто, они не могут себе позволить поменять на леворульное авто. Завтра просто они останутся без работы. Просто поэтапный переход на левый руль или на обновление таксопарка, мы должны же разработать систему и дать возможность им поэтапно перейти, да, на леворульное авто. Я однозначно, я думаю, здесь нужно исключить и
коррупцию в данном деле, да? Ну, если сумма маленькая, я думаю, здесь нет никакой коррупции, да? Кирилл Мирзанович, с учетом, да, вы правильно заметили, с учетом этого, вы, наверное, закон посмотрели, вторым пунктом там идет шестимесячный срок реализации. В течение шести месяцев мы будем переходить на это. Прям с момента не принятия, а шестимесячный срок. Поэтому должно быть правильно, какое-то время на переходный период. Айтхан сунуштары менен колдойм да? Рахмат. Рахмат. Кейинки сөз берилет. Депутат Матраим Искендер Исмаиловичке. Актер Жолдош. Бул закондун негизги автору НВДВ. Да, биз ушул мыйзамды указ, президент указынын негизинде жанакы лицензиялуу пассажирский автомобиль бизге өткөндүгүнө байланыштуу ушул указ негизинде биз ушуну сунуштап негизги бул закондун кабыл алуусунун максаты эмне болуп атат? Бул закондун кабыл алуу максаты ушул указдын негизинде жана лицензиялоо биздин ички иштер министрлигинин өткөнүнө байланыштуу жүргүнчүлөр ташуу пассажирды эмен баардыгы бизге өткөндүгүнө байланыштуу указда көрсөтүлгөн нерсе боюнча бир гана тартип керек. Актер Жолдошович, мындай да? Азаматбекович, сен жооп берип койгон. Бул стенограмма кетип атат да, бул закондун негизги бүгүнкү кабыл алып аткан негизги себеби эмне? Жол стенограмма кетип атат, ошону жооп беришибиз керек. Азыркы Карим Лемзарович айткан суроолорго ушул жооп көп болот да. Оңурулдулар дагы. Bunun негизги эң биринчи максаты бул деген жолунда кырсыктардын санын азайтуу. Анын астына алдын алуу. Эң биринчиси, любой цивилизованный мамлекетте биринчи деген коопсуздук кылат. Ошон үчүн бул эң биринчи ушу жол коопсуздугу. Эң биринчи максат жол коопсуздугу. Ушундай азыр Сүйүн Абдыллаевич белгилеп кеткендей, закон менен законду түрдө коопсуздукту бекемдөө эң негизги максат. Финансылык пайда биякта эчтеке жок. Эч кандай финансылык пайда жок. Себеп бул түз эфирде кетип аткандыгында муну көп ушул айтып атпайбызбы? 50 000, 60 000 бүгүнкү күнү өзүнүн машинасы менен чыгып жумуштан кийинкиси кечки таксовать этип акча тапкандар да бар да. Ошолордун баардыгына түшүнүктүү болуш үчүн мисалы үчүн жакында эле биз бир закон кабыл алдык тонировка боюнча. Анда көбүрөөк экономика жагына бурганбыз. Туурабы? А бул закондун кабыл алышы ошо жол коопсуздугундагы бүгүнкү күндөгү көрүнүштөрдү азайтыш үчүн ушул законду кабыл алып атабыз. Бул бир. Акыркы 1-2 жылдагы статистика боюнча биздеги жолдогу авария болуп кеткендердин негизги себептери ошо жүргүнчүлөрдү ташып кетип аткан оң рулдубу? Негизинен оң рулду. Анан негизги ошол жүргүнчүлөрдүн арасында ортосунда авария болуп атат. Ош Бишкек жолунда Бишкек Чолпон Ата жолундагы, Кара Кол жолундагы негизги авария кырсыктары ушунун кесепетинде болуп атат. Негизи биринчиден ошол автотранспорттун бүгүнкү күнү ошо техникалык кароодон өтпөгөнү, экинчиден ошол жердеги водительдин бүгүнкү күнү опыты жоктугунан болуп атат.
üç, kontrolü yoktuğundan. Üçüncüden biz oşol adamlardı özüne layık tutmaz, köbürek adam salıp alıp atabız. Mesela 8 mestek, 10 mestek kılıp alıp atabız. Dura mı? Oşol bayağı nagruskanın cev olmasa be adamın sanı cügü göp olduğundan kevirde rüldü, başkaralbay avaryaga uçurup atabız. Bugünkü kabul alıp atkan zakonun en başka maksatı yol kopsuzluğun saktoğu deme hiç gerek. Ana an için biz gözümeldişi için toys bugünkü günü şu ministerstvo unuturum diyor gözümeldişi için biz aga lisansa girgizip atabız. Lisansiyanı bayağı özünüz aytmak için Azamat Bakır keng başkası anı gözümeldi. Durabı? Negizgi maksatı şunday bolup atat. Мен бул законду толугу менен колдоймун. Рахмат. Кийинки сөз берилет депутат Масайбек Талайбек Айтматович. Рахмат, Сүймөк Адылдаш, урматтуу депутаттар. Мен бир эки суроом бар эле. Акча жолдошу жана айтып кеттиңиздер, ушул лицензия алыш үчүн страховка, анан патент, анан техосмотр деп айттыңыз да? Техосмотр кайсы жерден алат жана жеке ишкерлер техосмотр өткөрөт, ошолордон алабы? Техосмотр билесиздер, негизи экономика жана коммерция министрлигинен өткөрүлгөн, азыркы убакта жеке ишканалар өткөрөт да, бул жерде мамлекеттик эмес, жеке ишканалар атайын техосмотр өткөзөт. Мында актер жолдошум, мен мына алтын сөзсө дагы ошо техосмотр киргизүү боюнча көп каршы пикирлерин айтканда болбойт, анда улаңда кайсы ким премьер эмес эле ошо жокко чыгарганда техосмотрдучу. Бабановдун улаганда. Ошондо азыркы мына алдыган кесиптерде кесиптештер айтып кетти, жанагы автоунаан айдаганда кичине опыты жетпей праваны сатып алып эме кылган деп. Мен мунун бир себеби машиненин мындай техникалык жактан толук мындай айтканда бузулган машинелер деп коет да, жана жолдо оң руль эме деп атпайбы, технический состояние машина да. Мен эки үч жол менен өзүм эле могу шаардын эми кетип бараткан машинелерди дөңгөлөгө чыга алып эме болуп калгандар. Бул эми техосмотр өтпөйт да булар. Мына айылда айтат техосмотр өтөсүңөрбү, каякта техосмотр деп дөңгөлөк кыймылдашы эле баары алмаштыра калат. Кетип баратканда эле жанагы советский машинелер бар го, эмелер чыгып кетип атат дейт. Могу техосмотрунда сөзсүз мен ошондо айткам, эми ички иштер министрлигинде пенсияга чыгып кеткен көп кызматкерлер бар. Ошону келип чоң площадка кылып видео тасма менен эч кандай мындай коррупциялык элементтер болбош үчүн техосмотр киргизбейсиңер дегем да. Эгерде жана басымына 500 сом деп атасың лицензия алганга, ошонун ичине 500 сом ичине техосмотрду кошуп эле өткөрүп койбойсуңарбы? Кичине менен жеңилдетүү берүү да, эми мына айдоочуларга бир жана айтып кетти, ушу биздин айдоочуларга кандай бир жеңилдик берүү, азыр мына 50 миңден ашык такси менен машыккан эми мындай жарандар бар. Азыр таксилердин эч кандай белгиси жок, кантип аны эме кыласыңар? Эми ар бир азыр гаилерге мүмкүнчүлүк берип койсоңор, ар бир машинени токтотуп баштайт. Азыр таксиге жана шашка коюп аткан эми белгиси жок да, анан ошону кантип көзөмөлдөйт, мен билбейм. Азыр айылдарда айтып атпайсыңбы, айыл жерлерде райондордо мен бирөөнү айылга барам, мен бирөөнү көрө элек, ушундай шашка менен белги коюп аткан үстү биз мындай айдоочуларына жүктөш такси деген. Кетип барат эле жолдо эне алып кетет, эми жанагы айылга келсең центринде турат бир беш алты. Эмне десем, жок эми байке бүгүн бир таксовать этип коеюн деп койдум эле деп турат да. А так такси эмесмин деп турам дейт. А центрге түшсөң базардын жанында чогулуп алат автоунаалар. Кимсиңер деде байке бүгүн таксилер белги эмес жок, аны кантип лицензия бересиңер? Анан кантип жана көзөмөлдөйсүң? Мына жолдо кетип баратса жана минивендер кетип баратса белгиси жок, токтотосуңар? Кандай лицензияң десе, мен туугандарымды айылдан Бишкекке алып бартам дейт да, мен такси эмесмин дейт. Туурабы? Анан текшерип баштайсыңар, белки документиң бар, могу балдар отурган жүкташылар кимдер дейт. Анан жанагы оң руль автомобилдерге тыюу салынып атпайбы? Ал башка жагынан эле тыюу салыш керек да аларга. Мына өзгөчө мына баткенди үрөйдү учурган бир минивенде 10-15 адам каза болуп кетип атат да. Алар башка бир эмесин таап эме кылсаңар керек да. Лицензия макул, азыр жанагы ошо жүк ташуу эме таксилерге беребиз деп атасың, бирок аны көзөмөлдөө мүмкүнчүлүк болбойт.
Az 50 000 дегенин ошонун бир 100 машинамда жанагы илгерем союзчу орно жүргөм да шашканы коюп алып белгисин кылчу эле да. Аны кантип көзөм менде лицензия макул бересиңер? Оң аз оң рульдар аз айтып кетти. Өзүңүз дагы айттыңыз 50%дан турабы? Алар албайт болуптур лицензияны. Аны калган машиналарды кантип көзөм эле ошо жагында карап койсоңуздар. Суроо эми азыр мен бирөөнү да көрөлөк. Анан жанагы сиз айтып атпайсызбы, жана юридикалык жактан ишкерлер. Эми алар эми мындай компаниялар да, ал бүт эле машинанын капталында мындай жарнак кылып жазып жүрөт. Аларды контролдосоңор болот. Анан мына жекелерди эме кыла албайсыңар дейм да. Ошону кандай көзөмөлдөсүңөр? Бул сиздин биринчи сурооңуз боюнча жанагы техосмотр боюнча. Эми бул азыркы күндө частный ишканалар өткөзүшөт. Булар өздөрүнүн тарифи бар. Биз аларга кийлигише албайбыз да. Баягы дегенчи биз бүгүнкү күнгө дейли техосмотрго биз эч кандай отношениебиз жок да. Бул частный эмелер бааларын, расценкаларын өздөрү коет. Булар өздөрү койгон баада өткөзүп келе жатышат да. Анан бул боюнча да кийин биз да караштырабыз. Өкмөттүн деңгээлине карап дагы кийин дагы бир сунуштарыбызды беребиз. Бул боюнча да биз өзүбүз дагы иш жүргүзүп атабыз. Анан экинчи жана кандай көзөмөлгө ала турган боюнча айта кетсем, мисалы жана айтып кетпедикпи, былтыр ушу ДТПлар болуп атканда биз ушу автовокзалдарды, райцентрлерди, айылды жана шаар областтардын баардыгын тең жана журналдарды ачып биз урчунмай өзүбүздүн ички иштер министрлиги ушу талаптарды коюп журнал ачып кимиси таксовать этет деп ушунун баарын көзөмөлгө алып баачы таксовать эткендер жанакы мен азыркы цифрада айтып кетпедим 16 000 депчи мунун баардыгын тең биз өзүбүз жүргүзгөн эме да вручной бул өзүбүздүн инициативабызда жол эметтир кылганбыз эми биз ушунун баардыгын тең азыр толук эме кылып туруп учетко алышыбыз керек да эң негизги ушул биздин максатыбыз учетко алышыбыз керек учетко алгандан кийин буларды жана сиз айтпайсыз фирмаларга жана знактар менен буларды бир гана үстүндөгү фишкасы толук ошондуку эметебиз калган эч кандай биз элдерге башка знак кой деп айта албайбыз да толук үстүндө жанагы такси деген знагы болуш керек фишкасы ошонусу гана макул жана жанагы жолдорду эми тиңдей баягы туугандарын алып баратат же тигүү деген бул эми баардыгын биз андай элдин мыйзам эл үчүн иштеш керек да жок мында туура мыйзам бирок эми макул сиздер дагы жана тонировка бергенде бир канча миллион деген сумманы айткансыңар да ал сумма чогулган болгон жок андай дагы анализ эме эсептеп чыкканбыз дегенсиңер баасы мен ошондо 30 000 дегем эми башка сумма болуп калды эме жок эми макул мен бул мыйзамды жана Искендер Исмаилович айтты биздин жанагы жол коопсуздугуна анан биздин жарандарыбыз жана көп авария болот дегенге ошонун негизинде максаты ошондой деп атасыз мен колдойм бирок жана сиз башында сиз айтып кеттиңиз жеке ишкерлердин жанагы техосмотр өткөргөн биз кийлиге албайбыз деп мен сизден айткан жокмун кийлигиле деп алдан суммасы мына 9 000 деп айттыңызбы 9 000 ашык баадан башталат бул 9 000 ашык 900 сом жок 900 сомдон ашык анан мен ошондо дагы айткам мына Алматыга баруу үчүн техосмотрсуз өткөрбөйт этот автоунааларды ошондо жеке ишкерлерибиз каалагандай кылып эме техосмотрун берет да өкмөт эле ошон менен ошону бирдей эле эме 100 сомго арзандатып кылсаңар болот да азыр мына азыр жана айтып кетти биздин коллегабыз 50 000ден ашык такси кылгандар бар ошо 50 000 азыр ошону менен билбейм эми жарымынан көп эле техосмотр жок болуш керек азыр сиздин бир максаты техосмотр болуш керек туурабы ошондо мен айттым жана пенсия жүргөн мурун эле РЭУ МВДнын курамында эле да туурабы мына азыр дагы УНА силерге өттү ошол эле техосмотр өтө турган мен бирок менин сунушум муну өкмөт кабинет министри чечет мунучу анан жеке ишкерлерге жеке ишкерлерге бүт бере бергиле жанагы акча эме эмне эле өндүрүп аткан жеке ишкерлер ал өзүнүн чөлтөгүнө иштейт салыктуу төлөйт а силер мамлекеттик кызматкерлер ошондой мүмкүнчүлүк болсо кылсаңар деген эле ойдо айтып атам мен кылбасаңар кылбай эле кой жеке ишкерлер берип коелу алар лицензияны жана силер лицензия 500 сом силер аласыңар контролдо калгандан техосмотрдон 900 сом дейт башкаларын дейт анда жеке ишкерлер кыла берсин анда если ушундай эме болсоңар просто мен просто сунушумду аны өзүңөр чечесиңер аны рахмат сиз абдан сонун туура айттыңыз негизи бүгүнкү күндө азыркы учурда ушу жеке ишканалар ушу техосмотр өткөзүп келип атат да
Eğer de biz bu lisenziyanı şu zakon emeni kirgizsek bizim köp jarandar таксават этет жана айтылган количествода отпайбыз. Анан биз ал боюнча биз өзүр өкмөттүн сунушу менен дагы өзгөртүүлөрдү силерге алып келебиз. Же болсо өкмөт деңгээлинде мыйзам өзгөртүү болсо силерге сунуштап келебиз. Анда караштырып атабыз алда. Рахмат дооче, сунуштар эле мында өз карап койсоңор эмен просто жана техасма турунча. А так мен мыйзамды алда коллегалар айтты колдоп берем, рахмат. Талайбек айтмачы абдан туура сунуш берип атат азырчы. Ошо лицензия берип аткан эле баягы техникалык автоунаалардын кароону өткөрүп коюш керек депчи. Мына жеке менчиктер эми биз алардын укугун тебелебейбиз, эми жеке ишкерлердин да биз алардын укугун колдойбуз. Мыйзам долбоорлор чыгып атат, бирок эми алар кандай текшерип атат? Көрүп атпайбызбы? Техникалык алардын кароону кандай текшерип атышат? Алар акча түшсө болду да. Ошон үчүн мен да бул сунушту абдан колдойм. Ошон үчүн өкмөттүн өкүлдөрү карап коюп көрүшүңүздөр керек. Азамат Бакиров, сиздин оюңуз кандай бул боюнча? Урматтуу Сүйүмбек Абдуллаевич, албетте бул абдан туура сунуш. Бул деген өзүңөргө маалым болгондой 2013-жылы карбусалык элементтерди жоебуз деп туруп бизден ушу техникалык кароодон өткөзгөн функцияны алып койгон. Бирок азыркы учурда азыр Талайбек Айтмаматович сунуш берип атпайбы? Анда деген биз эле как мамлекеттик орган катары эле өзүбүздүн ушундай станцияларыбызды ачып ушу ички иштер министрлигинде караштуу мамлекеттик мекеме бар, центр технического надзора, ошого караштуу кылып стол ачып туруп эле ошондой эле фирмага окшоп туруп эле Минэкономикадан аккредитация өткөзсөк биз деле ошондой техосмотр өткөзөрбүз. Бул жагын биз карап чыгабыз, карап туруп анан туура айтасыз, бизде энди жана антимонополиядан баасын ылдыйраак коюп койсок өзүбүздөн өтөп эле өзүбүздөн эметет. Экинчи маселе ошо жана сиз туура айтып атасыз, Сүйүмбек Абдуллаевич, биякта урматтуу депутаттар да туура айтып атат, ошо техосмотр өткөрүүнүн деңгээли кандай деп. Ошондуктан аны функцияны же бизге же башка бир мамлекеттик органга именно контроль проведения техосмотрунун функция киргизиш керек да, бирөө көзөмөлдөш керек. Азыр алар жанагы аккредитация өткөндөн кийин фактически эч ким көзөмөлгө албай эле аларды. Биз аларга бизде мисалы андай функция жок. Минэконом берет, бирок Минэконом андай текшербейт. Эми Азамат Бакирович, коррупциялык элемент бар деп эле алып туруп жеке менчикке берип койду. Ал кандай түшүнсө болот азырчы? Эми коррупциялык элемент болсо текшерүүчү органдар бар, көзөмөлдөөчү органдар бар да. Жооп берет ким ошо менен алектенсе коррупциялык элементтер менен. Анан кийин азыр акча түшөт эле да мамлекеттик казынага түшөт болчу. Азыр биз бюджет тартыш болуп атпайбы? Мына кечээ биз азыр өкмөттүн отчетун угуп атабыз. Ошон үчүн ушу ар бир нерсени бир чечим чыгарып атканда биз туура чыгарышыбыз керек да, мамлекеттин кызыкчылыгыбызды ойлошубуз керек. Жеке адамды эмес, жеке адамдар бар ал жактачы. А мамлекет кызыкчылыгын ойлош керек бул жердечи. Искендер, мен кошумчалап коеюн. Талайбек Айтматович, кошумчалап коеюн. Мен мындай да дейт, мында милиция кызматкерлери гайдештен, мында силердин жоопкерчилигиңер бар да, техосмотрду өткөрүп аткан. Эмне үчүн дегенде, ал жерден автодорожун техниги бүткөн, тажрыйбаңар бар. Автодорожун техниги бүткөн баарында жоопкерчиликтүү карайсыңар да, машинанын автоунаа бүтүп билесиңер да, анан жеке менчикти мен билбейм, кандай эмелер карайт. Ошол эле кошумча да, рахмат. Искендер Смаилович, сөзүңүздү кошуңуз. Мен Азамат Бакирович баягы кошуайын дегеним, бул жерде туура кабыл алып атабыз, лицензияны кабыл атабыз, бирок айыл жеринде дагы баягы айткан сөзүңөргө мен кошула албайм да, районгочу, анан акчар жолдошубучу. Жеке ишкер, жеке мен өзүм барып эле эч жерден мен учетко туруп же бир фирмага мүчө болбошум керек да, өзүм барып мына биринчи техосмотрдон өтүшүм керек. Азыр налогтон патент алабы, патент алышым керек, соц фонддон алышым керек дагы, мен өзүм барып эле эми күнүнө керек болсо ошондо ар бир райондук гаи бар да, керек болсо же ошол жерден өтүш керекпи же баягы путевканы алыш керекпи, ушул механизмди иштеп чыксаңар жарайт, туурабы? Азыр мен бир нерсеге бир көңүл мокум атат толук ишендим да, мына право бергендер да. Право берген бүгүн эч ким тааныш билишсиз өтө билиш түгүл өтө албайт. 10 жолу барсаң да окубасаң өтө албай калды. Ошондой эле маселе бүгүнкү күнүчү техосмотр кылып атканда дагы ар бир жерде камера бар, онлайн бар, туурабы? Интернет бизде баары жетишкен. Өтүп аткан машинаны баягы азыр тонировкага бердиңер го белги, кайерден машинага коюп кое турган кылып, эртең лицензияны деле ошондой кылып коюп койсоңор болот.
Албетте ошондой болот. Ушундай болот. Анан Техас Моторду деле өзгөрдү, баарына бир жооп бере турган тартип кылып койсоңор, барып бар тартипке киребиз. Мен муну эч качан мына праваны тартипке кирбейт дечи эле менчи. Бу ягынан болсо, бу ягынан бия болсо алып кетет дедим. Мына бүгүн тартипке кирди. Силерге өттү да бул онлайн. Турбайбы дега? Онлайн менен. А Техас Мотор деле онлайн да кылып койуш керек да, колуна берип кой. Ошол автомашина качан өттү? Саат канча өттү? Канчанчы слогун өттү? Срогу бүттүбү? Экинчи жылы буйда бир дагы барып Техас Мотордон өтүш керек. Аны жолго албаса Техас Мотордон. Биз анда бүгүнкү күнү машиналардын техникалык абалын эч кандай текшерилбей. Чачниктер сүйүн атылдайш туура айтат. Чачник келет же барбай деле тех паспортун берип эле Техас Мотордон өттү дедиртип коёт да. Алар өздөрүн жашоо үчүн жайра кежетип атат. А жоопкерчилик бүгүнкү күнү бүгүн силердин мойнуңарда. Авария болсо бул чачник жооп бербейт да, тех паспортун өткөргөн. Силер карап атасыңар. Силерге сөз тийип атат. Эмне үчүн авария көп? Эмне үчүн адам өлүп атат? Эмне үчүн мындай болот деген суроонун бардыгы силерге берилип атат. Туура? Туп тура. Искендер Исмаилов туура айтат. Эми жанагы айдоочу бөлүктү бергенден кийин техникалык кароону дагы силер алышыңыздар керек да. Ошону өкмөткө жазып карап чыгыш керек. Анан кийин азыр мына айылдагы мына айдоочулар жанагы таксистер боюнча ошону иштеп чыгышыңыздар керек да. Бул баягы биринчи окууга концепциясын карап атабыз. Алар фирмага кирбей эле эч кандай фирма менен сүйлөшпөй, ошол райондук бөлүмчөгө барып ошол жактан лицензиядан өтүш керек. Бардык документ топтоп чыгып. Анан кийин аны эми бир фирмага издеп кирип, фирмада дагы жана Карим Лемзаровичтер туура айтыптат. Ал жактан ошол башталат жана коррупциялык элементтерчи. Жөнөкөй эле барып түзмө-түз барып эле тапшырып эле жеңилдетиш керек да, биз оорлотушубуз керек. Бул мыйзам долбоору жеңилдетишибиз керек, биз кайра оорлотпойчу. Макул, ошону караңыздар. Кийинки сөз берилет депутат Эрбаев Алишер Ташбаевичке. Рахмат, Сүйүн Абылдаевич. Урматтуу Октябрь Жолдошович. Эми бул мыйзамдын максатын түшүндүк жана 548-чи жарлыктын негизинде МВДга тартипке алып келиш, МВД лицензия бергени, андан кийинки жанагысын деле көрдүк. Концепциясынчы, бул эми жарандардын коопсуздугун жанагы кылып берчи. Эми бул жерде көп суроолорду коллегаларыбыз беришти, сунуштарды да беришти. Мен эми могу жерде мыйзамдуулук жагын бир сизден суроо алайын дедим эле да. Эмне үчүн дегенде биринчи окуудан кийин биз өз үстүнө сунуштарыбызды жазуу түрдө беришибиз керек да. Биринчиси могу сиздер өткөзүптүр да, укуктук экспертизадан, укук коргоочулук экспертизадан, АРВдан өтүптүр. Бул жерде айтылып атат да, финансылык эч кандай бюджеттен каражаттын кереги жок деп. Бирок сиз өзүңүздүн баяндамаңызда айтып кеттиңиз, биз 60 штат алдык депчи. Булардын акча каражаты кандай болот? Айлык маянасы, кайсыл жерде отурат булар? Зданиясы, акча каражат кетип атпайбы? Алишер Ташбаевич, бул биз буга дейин эле биз министерство транспортунун штатында ушул жанагы лицензиялоо боюнча, пассажир лицензиялоо боюнча штаттын единицасын биз алганбыз өзүбүзгө. Бул бюджетте эле отурган штаттын единица Минтранста болчу, ошону эле штаттын полностью эмесин биз өзүбүз алдык да. Ошол штаттын единица менен 34 штаттын единица биз ушу ГАИ подразделениясына бердик да. Уже иштеп атат ал, мурдатан бери эле, былтыртан бери иштеп атат да. То есть сиздер уже штаттын единицаны кайсыл жактан алдыңыздар? Минтранстан алганбыз. Финансированиясы менен акча каражаттары менен полностью алганбыз. Ал ушу мурдатан бери эле бюджетте каралып, Минтранста иштеп келген да, эч кандай кошумча жок да каржылуу. Анан кийин бул жерде жана сиз баяндамаңызда дагы айтып кеттиңиз да, биз жанагы лицензия берүү бөлүмүн башкармалыгын ачканбыз депчи. Эми бул жерде суроо да, анткени буга чейин эле жанагы президент Садыр Нурбажоевич Жапаров айтып кеткен да, мен өзүм личный контролго алдым жана мамлекеттик ишкананын унаны депчи. Анан кийин булар кандай болуп калат сиздер менен байланыша? Бул жагы президент болуп сиздерге лицензия берип, анан кийин жоуна биздин ички иштер министрлигинде биздин көз бизде да муну жанагы биздин урматтуу президентибиз айтканы ошол унаадагы бүт жанагы бүгүнкү күндөгү коррупциянын элементтер бүт ошол көзөмөлүн жогору эметип личный өзүнүн көзөмөлүндө контролдоп атат ал киши. Бирок ички иштер министрлиги биз иш жүргүзүп атабыз унаа бизге өткөндө. Жанагы государственное предприятие УНА дегенибиз бул управ делами президентке же башкага өткөн жери жок азырынча. Жок, биздин эле ички иштер министрлиги бизге карайт.
Андан кийинки суроодо могу жерде сиздер коллегалар да айтышып кетти, лицензирование, могу патенттер боюнча айтылып кетти. Ушул жерден так айтып койсоңуз, могу жерде физически, юридически лицолорго лицензия жана патент кандай кимизине берилет, кандай берилет? Мисалы, налоговый кодекс боюнча айтылат да, жанагы бир эле киши эки жолу налогообложение не подлежит депчи. Эми юридический лицо болгондон бир досу, анын юридический адреси бар, ал налогоплательщик, НДС. А силер болсо лицензияны берсе, андан кийин эле патент алдырабыз дей турган болсоңор юридический лицого. Физический лицо кандай болуп калат? Ушул жерин тактап берип койсоңуз. Физический лицолор, Алшир Ташпаевич, лицензия жеке ишкерге, адамга 500 сом болуп каралып атат да, бул жерде атайын эмеде норма болушу. Налог жөнүндө туралы түшүндүмбү? Налог налог службадан 500 сом патент алышат. Жеке ишкер. Анда физический лицо, юридический лицо деп коюлу, субъект предпринимательства. Канча алат? Алды эле 500 физический лицо деле 500. Жок, юридический лицолор булар физический алар болсо 1000 сомдон лицензия алышат да. Мен түшүнбөйм. Мындай да мен түшүнүгү боюнча Яндекс өзүнүн иштеп аткан ошол жерде юридический лицо гана патент алат же налог төлөйт. А Яндекске мүчө болуп кирген водитель мисалы үчүн алам. Өзүнчө жеңил патент ала берет. Аны өзүн закон менен регулировка болгон да. А там тиги фирма Яндекс примерно же фирмаларды айтып атасыз да, аларда жок, мен Яндексти айткан жокмун, башка общий кандай болот? Бардыгын жарандарга мыйзам тегиз иштеш керек да. Бир эле компанияга иштебеш керек бирденчи. Бул жердеги кийинки дагы суроодо могу жерде сиздер лицензия, патент транспортный средствога берилеби же кишиге берилеби? Кишиге берилет. Кишинин машинеси жок болсо кандай болуп калат мында? Лицензия кимге? Жеке кишиге дейли, жеке ишкерге транспортный средство машинеге берилеби лицензия? Патентко ладно, кишиге берилип атат, физический лицого берилип атат, жаранга берилип атат. А жанагы лицензия кишиге берилип ал кантип бересиздер кишиге лицензияны? Мен бул жерде машинага бешкек автоунага. Мен ошону таптым. Бир автоунун атасы да баласы да айдап калышы мүмкүн. Атасы чарчап келип жумуштан, ошон үчүн лицензия автоунага берилиш керек. А кишиге берилсе анда болбой калат. Ал киши ооруп калса баласы кайрадан документ топтоп чыгыш керек. Кайрадан акча төлөш керек, кайра лицензия алыш керек. Ошон үчүн автоунага абдан туура берди. Ошону автоунага бериш керек. Ал автоунанын ошол лицензия менен правасы болсо баласы дагы атасы да айдай берет да. Ошону карап чыгыңыздар. Макул, бул дагы эми биринчи концепциясы биз тактоо иретинде абдан биз көп сунуштар болот. Ошону жазышыңыздар керек да. Экинчи окууга келгенде азыр эми комитеттен өтүп калса ушуну карап чыгыш керек. Туура абдан туура суроо муну. Эмне үчүн дегенде бул жерде сиздердин октябрь жолдош могу алып келген мыйзамда могулар жок да. Ушулардын баардыгын мыйзам сиз айткандай биз айткандай толук иштеш керек да. Эл үчүн иштеш керек. Анан бир каякта бир Яндекс деген компанияга же бир такси моторуна берке иштебеш керек. Эмне үчүн дегенде Яндекс боюнча Бишкекте кечээ күнү эле Жалал Абадта ошол жарандар чыгышты. Кайрылуулар болуп атат, туура эмес болуп атат, моундай болуп атат депчи. Ага токтолгум деле келбейт. Азыр эми мисалы мыйзамдар боюнчачы. Анан кийин могу жерде мамлекет биз жактанчы эмки жылдан баштап экинчи төртүнчү категориядагы имущество деп коебуз мүлктөргөчү обязательный порядка жанагы страхование киргизебиз деп атат да. Экинчи төртүнчү категорияга.
Ас булар болсо, мы технический средствага сиздер кантип киргизесиздер? Мисалы мамлекет азыр Асаганы киргизет. Сиздер болсо өз үстүн жанагы тех требованияны коюп атып атасыздар 500 сом деп. Буя кандай болуп калат? Бул жерде дагы двойной болуп калат. Жок, мен сизге беркен айтам, страховканы айтат. Жок, 500 сом деп. Баяндаманы үчүн койлуз. Алишер Тышпаевич, страховка, мисалы үйгө, машинага баарына каралганда. Жок, азыр эми бул обязательный эмес биздечи. Экинчи, төртүнчү категория боюнча бул обязательный эмес, биздин жарандар өздөрүнүн ыктыяры боюнча келишип, ошону страховка кылышат. Эмки жылда мамлекет бизде киргизип атат, Министерство экономики институтту атат. Ар бир экинчи, төртүнчү категорияда мүлк обязательный порядкада милдеттүү түрдө страховкадан өтөт деп атат. Милдеттүү түрдө дегенден кийин биз бул АСАГО. А сиздер айтып атасыздар 500 сом, АСАГО 500 сом турбайт. Сиздер 500 сомго биз жанагы страховка киргизебиз деп атасыздар. Ушуну кандай болуп калат? Урматтуу Алишер Ташбаевич, уруксат болсо мен ичине түшүндүрмө берип коеюн ба? Эгерде туура айтасыз, АСАГО келсе деген ал уже басында чоңойлот, бул деген биз деген жана сизге силерге айтып бербедик 546 сом бул деген 4 месталык автоунааларга 7 месталык автоунааларга дагы ушунуп автоунаанын местасы көбөйгөн сайын көтөрүп бул деген минимальный расценки. Бул деген страховой страхование менен дагы частниктер занимается же. Бул деген ар бир индивидуальный жана лицензияр лицензия алган киши ал өзү барып туруп өзүнүн машинесинин состояниясын өзүнүн тажрыйбасы менен анан договор түзөт да. Анда если обязательный страхование болуп калса анда уже бардыгыбыз өтүп калабыз. Анда это тоже покроет да. Обязательный страхование АСАГО муну да покрывать этип кетет. Анда уже лицензионный требованияда АСАГОны уже эмети страховканы алып койсок болот да. Потому что она регулируется постановлением правительства. Потому что уже закон күчүнө кирип калат да. Эмне үчүн дегенде Азамат Бакирович, мисалы киргизип атат, ушул жөнүндө баяндамада жок болбойт да. Эмне үчүн дегенде эмки жылдан баштап мисалы киши жаран автоунаасын ошол купли-продажа болуп оформление келсе эле сразу страховканы сурайт. Үйүн сата турган болсо нотариуска келдиби же болбосо кадастрга келдиби автоматически ошол жактан сурап берке болуп башталат да. Анан бул киши АСАГОны да алып алыптыр, анан сиздер эртең жок жарабайт биздин жанагыбызды ал лицензиябызды алышыңызга керек 500 сомдук деп туруп анан коммерческий проекттер кете турган болсо анда дагы коомчулукта туура эмес түшүнүктөр пайда болот да. Андан кийинки суроо да сизгечи, как будет вот мындай сиздер будет осуществлять учет транспортных средств дейличи? Мен жооп берсем уруксатпы? Урматтуу Алишер Ташбаевич, бул деген өзү мыйзам боюнча ар бир берилген лицензия болсо она обязательно должна быть зарегистрирована в информационной автоматической системе АИСТа. Ошондуктан азыр октябрь жылы ошентип атпайбы, былтыртан баштап бизге жана штаттар өттү деп, бирок мы лицензиянием не занимаемся, потому что деген мы занимались разработкой АИС, автоматической информационной системы. На сегодняшний день тендер проведен, ТО-лар баары бүткөн. Бүгүн деген договорго кол койсок бир айдын ичинде у нас будет автоматическая информационная система именно по пассажирскому транспорту. И поэтому биз ошо автоматическая системада эме болот да, АИСТе будет работать это все. Бул жерде там учет да, да, на транспортные средства мы даем. Полностью лицензиянын баары учетто болот. Ошо таксовать эткендер бүт баарына, бусиктерге болобу, таксиге болобу баарына беребиз. Ошо автоматический информационный системада болот. Эми бул жердин учетун айттыңыз. Дагы бир суроодо бул жерде сиздердин жана база данных санариптештирилип аткан база данных менен безопасный город система менен ушул кошулабы кошулабайбы? Ушул каралганбы каралган эмеспи? Ошол эле сиздердин инспектор ГБДД көрүп туруп айтат, бул такси келе атат, бул моундай, жанагы эле тонировкалар боюнча киргизбедик беле база данных. Ошондо система сиздерде каралганбы же каралган эмеспи? Алишер Ташбаевич, сиз туура айттыңыз. Да, бизде азыр өзүңүз да бизде таанышып келгенсиз, бул боюнча интеграция каралган. Эгерде бул законду кабыл алып бермесек, биз бүт баарын көзөмөлдөйбүз да. Максатыбыз ошол болуп атат да, көзөмөл, учет баардыгын тең ушул азыркы бүгүнкү санаттар иштөөгө киргизүү болуп атат да. Ушунун баардыгы тең каралган.
Анан кийин дагы бир суроодо, какие вот опознавательные знактар каралганбы машинеге? Мисалы, мен Россиянын жана техрегламент таможенный союз токон карап чыктым. Ал жерде атайын шашкадан сырткары наклейкалар, машинелерде каралыптыр. Аклейка деп коёт экен. Анан кийин световой гаммасын карайт экен машиненин түздөрүнчү. Анан ошого окшогон көптөгөн жаныгалар бар экен да, бизде лицензия берерден мурун ушундай бир бирдемелер каралып атабыз сиздерди. Же жөн эле лицензияны берип коюп туруп анан бүттү ошо мен. Ташпайбыз, биз да ошо башка мамлекеттерди карадык, эметтик. Бирок биз дагы ошо жеке ишкерлердин эмесине эметпеш үчүн бир андан азыркы күндө эмесинчи үстүнө шишкасын гана карап атабыз. Ошо ала биздин порядка коюлушундар. Анан кийин шашка дейбизби, ошо үстүндөгү беркесин, анан кийин жана аклейка деп коет, эми көп деле эмес, ага акча кетет. Ошолорду да бир караштырсаңыздар. Анан кийинкиси могу сиздер айтыңыздар, жерлерде кимдер берет ушуну лицензияны? Лицензияны жанакы айтып кетпедим, атайын 34 штаттык жерлерде бүт бардык жерде иштеп атат, областтарда, райондордо, жеринде. Ошол кызматкерлерибиз берет. Мисалы, Мирёв ГАИ дей турган болсо, мисалы бизде эле карап көрөлү, Аксаал, Абука, Чаткалга бир эле мэрия бар да. Мисалы ошол Аксы районунда турат. Мэрия гайыч, учет алып барган, башкасы алып барган. Чаткалдан келиш үчүн 150-160 километр Аксыга чейин. Анан башка дагы бар. Ошол эле жанагыны карап көрсөк, бизде жанагы Тоосоро району бар. Актала району бар, ошолор эмне Нарынга келип алып кетеби, биягы Жалалабадка келип алып кетеби, кандай болуп калат? Анан ушул келип тыгын болуп элдин арасында дагы жанагындай абалдар болбойбу деп атабыз да. Артык кылабыз деп тыртык кылабыз. Эми бул боюнча Алшер Ташпаевич, биз карайбыз, райондук ГАИлерге дагы жооп эметтирип, ошол жерде шарттар түзүп беребиз. Бул жерде атайын функцияларды киргизебиз, ошо алыскы райондорго өзгөчө карап чыгабыз. Ошону айтайын деп атам да, райондук ГАИге эле беришиңиздер керек, сиздерчи муну. Райондук ГАИге берсеңиздер, ошол жерден тыгым дагы болбойт, очередь дагы болбойт, элдин арасында жанагындай сөздөр да болбойт да, и коррупциялык элементтер дагы болбойт. Анан эң акыркы суроом да, жакшы, бул лицензияны киргизип атабыз, башкасын. Эми могу жерде биздин жол белгилери, шарттары ушуга туура келеби? Биз даярбызбы? Алишер Ташпаевич, эми жол эрежелери боюнча бүгүнкү күндө Минтранс жергиликтүү мэрияларга бардыгына тең биз өзүбүздүн эмелерибиз бар. Почти республика боюнча 70 000 ашык атайын жол белгилери орнотулуш керек, коюлуш керек. Бүгүнкү күндө жетишпеген жерлер бар. Алардын бардыгын тең азыр коюлуп атат. Эми алып турчу, бул боюнча биз атайын жол министрлигине, мэрияларга жана эмелерге каттар жөнөтүп атабыз. Эми бүгүнкү күндө жаңы азыркы үлгүдөгү жол знактарын коюп атабыз. Алар атайын ошо министерство транспорту, мэриялар коюш керек, бирок биз ошолордун баардыгын тең атайын Дорназор деген биздин подразделение бар, ошолордун баары абсолютно жетип бүгүнкү күндө азыр бир 12 000 ушу жол белгилери жетишсиз жерлер бар. Анын баардыгын биз атайын каттар жөнөтүп атабыз. Ошолордун баарын коюп орнотуу боюнча дагы жетишсиз моменттер бар да. Эмне үчүн дегенде, эми мыйзамдын долбоорун инициатор аны билип атабыз, мүмкүн башка жана Минтранс сиздер менен чогуу коет анын баардыгынчы. Бирок мыйзамдын инициатору беркесе сиздерсиз да. Докладда бир эле киши көрсөтүлгөн, ошон үчүн сизге берип атабыз суроодочу. Туурачынбыз. Рахмат. Рахмат, урматтуу депутаттар, ушу менен талкуу бүттү. Анда кортундуга токтолсок, урматтуу депутаттар, аталган маселенин талкуунун жыйынтыгында комитет төмөнкүдөй кортундуга келди. Биринчи, Кыргыз Республикасынын лицензиялык уруксат берүү тутуму жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоорунун концепциясы жактырылсын. Бул кортундунун көчүрмөсү Кыргыз Республикасы Жогорку Кеңешинин бюджет, экономикалык жана фискалдык саясат боюнча комитетине жалпылоо үчүн жөнөтүлсүн. Урматтуу депутаттар, кортунду долбоорунда добуш коем, добуш бериңиздер. Ким макул, каршы, калыс жок. Рахмат, чечим кабыл алынды. Мыйзам долбоору аталган комитетке жалпылоо үчүн жиберилет. Аталган маселе боюнча чакырылгандар бара бериңиздер. Биздин 4-үнчү маселебиз бар. Комитет мүчөлөрү калсаңыздар, өзүбүзчө аны сүйлөшүп алалы. Азамат Бакирович.
баягы механизмден карап койгулат да, мисалы үчүн машинаны саткандан кийин лицензия машинага берилип отпайбы? А патент адамга берилип отот. Ошо жагынан карагыл, бул көп работа болот. Актер Жолдошович, мына бөлүм менен Азамат Бакирович бөлүм менен тыгыз иштесеңиздер, мына көп маселе ачык боюнча калбады, макулбу экинчи окууга чейин. Рахмат анда бара бериңиздер.